Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар! Биз сиздерге Ноокат районуна караштуу Белөрүк айылдык аймагынан сиздерге салам айтабыз. Белөрүк айылында турабыз. Жакшы чабандоз саяпкерлердин колунан жакшы ат сатылат экен. Жоон Жолпусунан келген ээси Мухаммед аке маалыматты берет, бизден алыстабаңыздар. Кандай ат болду, чогуу күбө болобуз. Мына, ат бакканга ылайык болсун, ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылган болсун. Биз анда эмесе чыгарылышыбызды баштадык. Мухаммед аке маалыматты берет, туугандар. Мухаммед аке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Атты сатууга койдуңуз буюрса? Атты сатууга чыгардык. Атты сатууга чыгардыңыз. Ат жеңил ат экен, мындай. Ат жакшы. Сууту жакшы келе элек. Сууту толук келе элекпи? Толук келе. Кабак кашынан тартайлычы. Тартып баштаганда эле бул эми породасын айтың, породасы кандай порода дагы? Карабайыр өзүбүздүн. Карабайыр. Өтө көкүрөктүү ат го, далылуу. Төрт казыгы таза, мындай төрт туягын. Ден соолук жакшы, кудай кааласа. Ден соолугуна жооп бересиз? Ден соолукка жооп. Азыр ушундай токтотуп тура берейин. Наракка бурсаңыз, мындай үстүлөрү кандай, үстүлөрү аттын? Тола, тола. Толобу? Мына, чатка аяктарын тартып көрсөтөбүз, туугандар. Үстүлөрү, сууту келе элек экен, бөлүнгөн бойдон го. Ооба, ошондой. Толуп турат, жемге. Жемге багымды жакшы. Сууту келе элек. Жашы канча жаш эми жашы? Жашы жазга 5. Жазга 5, жазга 5 жаңасы. Тиштерин дагы эле мындай көрсөтүп коелук, мындай ачып көрсөтүп коесузбу? Өзүңүз карап, өзүңүз тарбиялап жүрөсүзбү? Мына. Тиштери. Азыр. Үстүн эми көрсөтө баштады. Үстүн эми бөртүп тур да. Колго жоош эле нерсе. Кармап мындай. кеткенге жоош, тээп тиштебейт. Тээп тиштебейт, жаман өнөрү жок. Жаман өнөрү жаман жок. Адаттары, такага туруштары кандай эми? Такага хам жоош. Жебүчү жаныбардын териде турат уже жылтырапчы. Көрүнүп эле турат жебүчү. Буну ушу кечирээк чыгарып калдык, кол тийбей, ушу сууту кебей калды аттын. Улакка сала элек Улакка экен да. сала элекпиз, ооба, улакка. Вообще улак көрө элекпи? Улак көрө элек ат. Карабайыр дедиңиз, э? Карабайыр, Бою канча чыгат, улак. бою? Бою ушу 1.65 жогору болсо керек. 65тен өйдөдөй, э? 65тен өйдөдө. Жоон Жолпусунан келген ат экен. Мына, басыгыны көрүңүздөр. Эрке атыңыз экен да бул, а? Ат эрке, эрке. Канча жылдан бери кармайсыз эми муну? Муну мен былтыр алдым эле, бир жыл Былтыры? болуп калды. Бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калды. Кол бала карап атасыз. Кол бала кылып. Балбандарга берип чаптырбайт окшойсуз. Жок, балбандарга эми алган адам күйүп абасын жагы май сай жутуп, эми абасын таза суутуп алып чабайын деп. Кичине акча зарыл болгондон анан чыгардык да. Акча керек, сатыш керек. Сатыш керек. Кличка коюлган кайман аты? Кайман аты эми балдар Карахан деп коюшту. Карахан. Карахан. Жаккан алган адам насип кылса өзү дагы, жакпаса ал башка. Алмаштырып алат. Алмаштырып ала берет. Балдарыңыз эркелетип Карахан деп коет экен да жаныбарды. Мына, көрдүңүздөр, ат тууралуу маалыматты бердик. Эми бир чабап көрсөттү. Мынакей, туугандар, атты көрдүңүздөр. Калган маалыматты Мухаммед акенин өзүнөн маалыматты аласыздар саяпкерден. Баасыны канча коесуз эми? Карахандын баасы канча? 4,5 дейбиз эми. Кам. 4500 доллар, кеми барбы? Кеми бар. Кемини келип өзүнөн сүйлөшөсүздөр. Калган маалыматты ээсинин өзүнөн аласыздар. Номерлерин айтып өтсөк. 79. +996 779 менен 15. 15. 05. 05. 79. 79 номери менен байланыша бересиздер. Атка лайк болсун, саламатта калыңыздар, туугандар.